Бул деген 1 проценттүү, 3 проценттүү деп колдонулат. 1 проценттүү деген азыр өсүп аткан баардык жашылча өсүмдүктөргө, картошкага кетет, бак дарактарга да кетет. Так, 3 проценттүү деген бул кеч күздө чачасың бак дарактарга, эрте жазда чачасың, 3 проценттүү кылып. Ал ошол лечение катары кетет, дарылоо катары кетет. Силерге мунуну көрсөтөлү. Мына, көрдүңүздөрбү? Муногу окись кальция, муногу медный купорос, көрдүңөрбү? Мына. Муну бөлөк бөлөк жыгач болот, онун буга салбайсыңар. Муногу идиш пластмасса же стеклянный болот. Экинчи аралаштыра турган жыгачыңар бул жыгач болот, темир болбойт, пластмасса болот. Муну аралаштырып, мына мыногулар турат. Мына ушулар азыр белгилеп койдуңарбы? 5 мүнөт ушу турат. Бул аябай жай эрийт. Ошон үчүн муну мүмкүн болушунча жылуу сууга эриткиле. Дайыма бөлөк бөлөк даярдалат. Муногу 50 граммдан, 50 граммдан 5 литр сууга теңме тең 1% болуп атат, эки бөлөк. Эми буну биз экөөнү бир даярдасак, реакция жүрүп, бизге терс таасир берип атат, туугандар. Ошон үчүн бөлөк жасап атабыз. Анан бул жасалып бүткөндөн кийин бул экөө бир эле идишке куюлат. Көк таш ак ташка куюлат, ак таш көк ташка эмес. Мынакей, союп куй, бийик кылып союп куят. Суюктугун даярдап атабыз. Мына, шарт аңтарбайт, мынантип жай куят, туугандар. Ушул эрежени сактагыла. Муну калтакон аралаштырып турат. Ушуну туура даярдадыкпы же жокпу? Ак таш бар, медный купорос бар болсо, үйдөн эле ушинтип жасасаң болот. Салып болот, 1 мүнөт коюп коебуз, саат белгилеп коюп. Мына ушу менен 1 мүнөт турат. 1 мүнөттөн кийин муну алабыз, муну эми мындай кылып кургатабыз. 1 мүнөт салып турдук, 1 мүнөт кургаттык. Эми мунунун түсү мынакей, мунун түсү эгер заңдап калса, сырты заңдап калса, анда мунунда эме медный купростун көптүгү. Анда ак таш сүтүн дагы 50 грамм даярдап туруп, кошуп туруп аралаштырабыз. Эгер ошол кандай болсо, ошондой түстө болсо, значит, туура даярдап. Апрель, май ичи ар 15 күндө чачып турасың. Бакпы, жүзүмбү, шабдолубу, картошкабы, пиязбы же жашылча помидор, бадыраңбы.